Мен халас улугар жону харба жеттен көрү программа итинен маяга герой попопулу сатыгырысы бир бехем бес квартиралах саңа таз же үлөга кидде. Мая харбак жеттен көрүү программа чарчитин өссө биэхэн бир ыл билиңи саңалок эдде билгерип беттир саңа таз толорух ачылыла квартираларын күлүүн туттулар. Бу же тутуутугар Артика строй терилте илян сагылан кылгас кемехигер хачтыбалаактык витражна балконнан туз проекттан саңа же карачан олохтоохторугаранан бар эдде билгеп беттир огон нюр площадкалаах аныги технологиянан монолит каркаханан тутуллубут улууска иккиз же болар. Свободная планировка ден токтаганы несуще иштени хок бүтүнүтө бетонный колонналар. Колонна была на кендике, багар олохтоохтор жерлерин бээлерин планировкадан кайда барыл булар тектерше. Билиңи саңалык эрте билгерип беттир тесирин олохтоохторун олорор условиялары бар өттүнөн тупсан сайдыга теңүк төхөр. Бу хылларга онага сылтан оттон бу карбак турукта жетти көрүү программа эки сетабы хагылыны денерине бит. Оннотто халкы биге нелеңелек бундак бутереме маннык жерлер дендеен. Олохтоохтор саңа жерлерин кийирен көрөн аны содору кеминен көхөргө күһеллеллер. Маннык кия олорун көрбөтөк кыйыттым мияка бекпего буллага дейттир. Үйүндө ол куюбуттан өрүбүттөн оттум айны дутуй боп болохыжабын олу бу бир эмелерге сөйтүү кыласты олорбур кибеп по болду ыжыбакы главный. Исаева семьден олорбупут условиябыт олох кенникинен накухан болбута жебит билген турууга олох мөлттөк онно ровно кайдар онно түбеинен Септибендерин бу нахан чуга харбатчы программанын ханга квартира ыламмыт үйөрө көтө турабыт. Улууска жана харбат жеттен көрүү программа итинен опсай сеттен хелекке таз жейлер жендедилер. Келерде өрттүгөр бу программа күйскүлөлөн жана олор условияларын топсарыга үлө өссө да барара буланынар. Гүлнар Улукманова, Александр Шадрин, Сахат Левидинете, Менге Ханлас.